Так, ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур Кейджи Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Solaris, 2015 жылкы, 1.6 автомат коробка, комплектация простой, таксиге бар жогу даяр, туугандар. Так, биз Ашанга түштүк, кичине жылуураак, жарыгыраак жерде тартканга туура келди. 15, 1.6 автомат коробка, таксиге бар жогу даяр. Аласыздар, сразу ишке чыгып кетесиздер, без ограничения, страховкасы менен. Өзүмдүн тааныш дос балам атында дейт, алып барып тааныштырып коем дейт, ишти ала бересиздер, туугандар. Машинанын состояниясы өтө жакшы экен, ээси дагы мындай бүт оригинальный запчастарды коюп жүргөм дейт. Учурда летний баллондо, баллондордун состояниясы орто, парктрониктери бар. Хэтчбек көрүп турасыздар. Баасы боюнча 480 000 плюс торг болот, туугандар. Эртерээк жетишип калыңыздар, себеби бат эле сатылып кетип атат мындай жакшы, таза машиналар. Анан, туугандар, мен силерге видеонун башы менен өзүмдүн жаңы ачкан таксопаркыма кызматташууга чакырып өтөбүз. Мыногу экранда турган ушул биздин WhatsApp номер. Только подключенияга ушул Нур Кейджи жана Ийгилик эки таксопаркка подключение кылып атабыз. Дагы бир нерсени баса белгилеп айтып, ыраазычылык билдирип өтөйлү. Биздин колдоочулар өтө көп экен, Алла ыраазы болсун. Мен мынчалык күтпөдүм эле. Ошо паркты ачкандан кийин аябай көп водительдер регистрация болуп, учурда иштеп атат. Парктын проценти 2,5%. Сиздер дагы келиңиздер, иштешейли. WhatsApp группабыз бар, ошол жака кошуп, анча мынча жаңылыктардан, анча мынча поддержкалардан дагы кылып турабыз, туугандар. Сиздер дагы поддержка кылып туруңуздар. Андан сырткары ГАИге барып оформление кылып, өзүбүздүн ИПга лицензия чыгарып берип атабыз, туугандар. Башка ИПга салыштырмалуу, эми башкаларга салыштырбай эле коелучу, туугандар, эми баягы по факту айтайлы, без ограничения под такси, страховка 30-35 миңге чейин чыгып атат. Арзан, 10 000, 5000, 10 000, 15 миңге чейин арзан чыгып атат башка мындай салыштырганда. Анан ограничения менен 20 000, 25 миңге чейин чыгып атат. Биздин кызмат ГАИге барып, бир күндүк убактыбыз, лицензиябыз баары бекер. Анан болгону ошол айга лицензияга төлөйсүздөр, анын ичинде путевой лист беребиз бекер, анан ошо биздин 2,5 проценттик паркта иштейсиздер. Так, бул жерде алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, серебристый машинанын цвети, шумка болгон, көрдүңүздөрбү, полный шумоизоляция болгон. Ички салону боюнча, так, 343 000 пробеги, мафон бар, кондиционер бар, подогрев передний сиденьясы бар. Так, панель жагы таза, подлокотник бар экен, момундай бир нерсе коюп алсаңыздар болот. Анан чехолу жок экен, бир сыйра чехол салып алсаңыздар болот. Катализатор ордунда экен. Так, арт жагына көрсөтүп коеюн. Опа, бирок машина өтө тың экен э. Арт жагы бар жогу таза, мощный жабылат эшиги дагы. Мотор жагы боюнча капот алмашыптыр, ошо сүрөтүнү көргөзгөн, бир нерсе түшүп кетиптир дептир, бирок китайский капот коюп коюптур. Анан эки крылосу таза, эки крылосу таза, мотор жагы жакшы иштеп турат, мотордун защиткасыга чейин ордунда. 2015, 1.6 автомат коробка. Аласыздар, сразу ишке чыгып кетесиздер, туугандар. Ылдыйда видеонун темасында номери, байланышып, чалып көрөсүздөр.